Алим келди. Чогуу жүрөсүңөр, э? Спорт, бул спорт. Спортта ден соолук. Бул эч эме эмес. Катуу сөз болуп. Анвар. Бул Мындай. деген мына, бул жанымда жүргөн эле брачка болчу да. Эми хотя бы биринчи раундда мындай урат деп ойлогон эмесмин. Мунун милдети бунуку да туура милдетичи, мына бетине эле айтайын. Бул билет да өзүнүн кайсы минус жерин, биринчи раундда тынчыш керек меничи. Ошол моментте алып тур да, сөзүн ачык эркекче. Бул мындай чоң эле жүргөн эме эмес. Спорт. Просто попал болду, до конца дагы бери кылайын деди да бул. Ошондой да. А бул Эми мен до конца иштейин, билди бул эркек. Ошол жерде бар го, өтө мындайча айтканда, кыргыздын бүт эле жөнөкөй эмес, бүт мындайча айтканда. Бүт эркекче бой болду. Мындай эле айтайын, эркекче бүт баары менен чыкты, бүт менен чыкты. 77 болсо же 70ке же 60ка, короче, 71ге. 1 болсо 61ге. Бирок 61ге дагы даярдап. Бирок бар го, ошол жердеги балдар бул балага да аябай баа беришти, өсө турган балдардан ушул экен деп. Бирок анан мен айтып аттым, бул баланын кичине күрөшүнү караш керек экен, ударный техника жөн эле UFCге барып, жөн эле чыта турган бала экен. Мен муну бүгүн эле көрдүм да, бул баланычы бир сакалча чечемин бирөө менен мукташканыбыз бар экен. Ошо биринчи бойлордон экен. Эсибиге какачыл Грозныйга барып мушташып келдиң эле. Борьбадан алдырып койгон экен. Келипсиңер биздин залга, алла ыраазы болсун, келип тургула. Сизге да рахмат ушундай. Баарыбыздын эле жеңишибиз, кудайга шүгүр. Силер эми спортсменсиңер, силердин жашооңор ушул, силер үчүн удар деген нерсе, мындай нокаутка түшүп калган нерсе кичинекей болгон менен, биз үчүн, мындай жаш балдарга кандай, мен мисалы үчүн, мен үчүн ден соолук өтө баалуу да. Мен ушул спорт залды ден соолук үчүн ачканмын да. Өзүм ошол вес набирать этип кетип, анан кой, бул спорт менен ден соолук кармаш керек экен деп. Силер эми биз любители, силер профессионал, ошондой жерде баягы аябай кыжалат болуп кетет экенбиз да силергечи. Силер, кыргыз эли баары жакшы көрөт да силердичи. Эми ушул бирин бири эме кылып койбосо экен депчи. Кудай таалам баарыңарга, кыскасы, ийгилик берсин, иншалла.